Саламатсыздар мекендештер, менин атым Мирбек, Россияда адвокат болуп эмгектенем. Бүгүн болсо биздин стройкада иштеген, же болбосо курулушта иштеген көп мекендештерибиз эң чоң көйгөйү бул болсо эмгек акысын кантип алуу. Эң негизгисинде бул учурларда орустар айткандай лучше болезнь предупредить, нежели чем после болезни лечиться дегендей, эң негизги бул максат алдын ала эмгек келишимин же болбосо гражданско правовой договор деп коет, граждандык келишим деп коет, либо договор оказания подряда деп коет, либо договор подряда работ деп коет. Ошондой бир келишимди түзүү сунушун кылат элем. Эгер андай келишимдерди кылбасаңыздар же болбосо ошол иштей турган организацияны бир сыйра текшерип албасаңыздар, же болбосо ошол организациянын атынан сиздер менен келишим кылып жаткан адам менен жакшылап сүйлөшүп, жана ошол сөздөрдү сүйлөшкөн сиздердин милдетиңизди, анын милдетин, сиздин акыңызды, жана ошол иштей турган иштин сапатын, иштей турган иштин убактысын, же болбосо мөөнөтүн, жана ошондой эле ошол эки жумуш берүүчү менен бул учурларда стройкада объект берүүчү менен жана сиздердин бул ортоңордо болгон карым катнашты кагаз түрүндөгү договор подряда кылып алмайынча сиздер өзүңөрдүн менетиңердин акчасын албай калышыңардын риски аябай өйдө болуп турат. Ошол себептен ушундай учурларга келип калса, же болбосо ушундай бир иш чыгып, объект чыгып, ошол объектке кандайдыр бир договор түзүү суроолор келип турса, мага личкага жазсаңыздар болот. Ушундай договорлорду түзүп бергенге, же болбосо жол жобосун көргөзүп бергенге жардамымды берем. Жана ушундай сыяктуу суроолор болсо личкаңыздарга жазсаңыздар болот. Эгер ушундай видеолор сиздерге кандайдыр бир пайдалуу болсо, класс басып бөлүшүп койсоңуздар болот. Рахмат.